рахмат урматтуу төрага бул жерде биз өкмөткө тапшырма берсек азыр мына тажикстандан келген бизде беш студент деп атабыз үч жүз студент деп атабызбы мына коронавирус ушулардан табылыптыр бул студенттерден сырткары деле мына тажикстандан өткөн мөмө жемиш жашылча мөмө жемиштер ошол жерден өтүп туура ушул бишкекке келип атат да ушул мөмө жемиштер менен деле ушу бишкекке чейин кирип келип атат мына өкмөткө катуураак тапшырма берейли көзөмөлгө алыңыздар контрабанданы дагы башкасын дагы мына тажикстандан чек араны катуу көзөмөлгө алыңыздар бүгүн эң кооптуу мына ушул тажикстан болуп атат биз үчүн мына продукталары мына бишкектин базарында турат баардыгы таджикстандын мөмө жемиштери анан экинчи биз өткөндө онунчу майдагы онунчу апрелдеги жыйында ушул жерде биз токтом кабыл алып бергенбиз өкмөткө мына ушул 8-9 апрелдеги жаган кардан мөмө жемиштер дыйкандар зыян тартып, ошолорду кандай жардам берилет деп мына ар бир райондо такталып чыкты дыйкандар канчалаган зыян көргөнү мына бир эле Араван районун алсак минимальный эң пас баа менен эсептегенде 14 төрт миллион зыян тартыптыр бүгүнкү күнгө чейин эч кандай бир мындай өкмөт тараптан жардам жок эртең мынау егін тиген уже егілі бүтті. эми ертең қантып жардам бересіздер кеш болып атат Мұны уақытында жардам беріш керек дыйкандарга Еге турганын азыр егіш керек ертең уже кеш болот эки күннен кейін. рахмат